Приветствую, друзья! Всем ассаламу алейкум! Хочу обратиться от лица всех кыргызстанцев к братскому народу Якутии. Первое, что хотелось бы сказать, это то, что народы наших стран имеют общую историю и общих героев, таких как Максим Кирович Амосов, который является одним из основателей не только якутской, но и кыргызской государственности. Наши народы связаны одной алтайской семьей. Мы произрастаем из одного древа. Наша культура и традиции схожи даже в третьем тысячелетии. Ужасное преступление, произошедшее вчера, потрясло и нас, и мы полностью солидарны с народом Якутии. У преступлений подобного рода нет ни веры, ни национальности. Сейчас через соцсети распространяются провокационные кадры, где наши соотечественники, трудящиеся в республике Саха, конечно же, не от хорошей жизни, подвергаются, мягко говоря, угрозам. Я от всего кыргызского народа призываю вас к терпимости и сдержанности. Хотя в подобной ситуации, конечно же, это трудно. Мы же с вами понимаем, что какие-либо агрессивные действия приведут лишь к вражде, которая никому из нас не нужна. Миграция кызматынын жетекчисинин орунбасары Самат Токтоболотов Якутияда жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен жолугушат. Бул тууралуу мамлекеттик миграция кызматынын басмасөз катчысы Айзат Туратбек кызы Азаттыкка билдирди. Маалыматка караганда Самат Токтоболотов 19 мартта Якутиянын күч кызмат жетекчилери менен да жолугушат. Мындан тышкары кыргызстандык мигранттар менен болгон жагымсыз окуя тууралуу талкууламакчы. Мамлекеттик миграция комитетинин төрагасынын орунбасары Самат Токтоболотов Якутияга 18 мартта учуп кеткен. Ал арада Кыргызстандын Ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү, Якутияда кыргызстандык катышкан кылмыш иши жана жергиликтүүлөрдүн мигранттарга каршы митинги боюнча билдирүү таратты. Анда Якутиянын аймагында Кыргызстандан барган мигранттар жасаган мыйзамсыз иштер буга чейинде катталганы айтылат. 11 мартта Якутскийдеги жогорку окуу жайлардын биринде окуган кыргызстандыктын социалдык тармакка жазган билдирүүсү жергиликтүүлөрдүн кыжырын келтирип, анын коопсуздугу үчүн ал Кыргызстанга жөнөтүлгөн. Кыргызстандын Ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү элчилик мекендештерди мыйзамды сыйлоого жана аткарууга коомдук жайларда жүрүм-турумдун этикалык нормаларын сактоого чакырып келерин кабарлады. Якутиянын тергөө комитетинин маалыматына караганда, жекшембинин таңында белгисиз 3 адам бир аялды зордоп машинеге салган. Тергөөнүн версиясы боюнча 23 жаштагы шектүү машинени гараж тарапка айдап барып, аялды зордуктаган. Мекеме зордуктоо жана адам урдоо беренелери менен кылмыш ишин козгоду. Тергөө комитети шектүүлөрдүн бири кармалып, күнөөсүн мойнуна алганын тастыктады. Ал кыргызстандык жаран болуп чыккан. Бул окуядан соң Якутск шаарынын тургундары нааразычылык акциясына чыгышкан. 17 марттын кечинде 200-дөй адам борбордук аянтка чогулган. Нааразылар 18 мартта кечинде 5000-дөй адамга ылайыкталган Триумф спорт комплексинде чогулушту. Бул жыйынга Якутиянын бийлик өкүлдөрү да келди. Якутиянын башчысы Айсен Николаев шаардыктарды тынчтыкка жана сабырдуулукка чакырып, мыйзамсыз миграция менен күрөштү күчөтүүгө убада берди. Урматтуу мекендештер, буйруса Якутия элинин аттуу баштуу эр азаматтары менен биздин бир тууганыбыз Якутиядагы кыргыз диаспорасынын төрагасы Жазбек Бекполиев болуп, өткөн окуя боюнча Якутия элинен кечирим сурап, баарын биримдик ынтымакка чакырышты. Тынчтык болсун. Уважаемые якутяне, я как председатель киргизской диаспоры Бекболиев Жазбек Кенжеевич хотел бы искренне попросить извинения за нашего соотечественника, этнического казаха. Вы все в курсе, да, что в социальных сетях сейчас бурно обсуждается данное изнасилование нашим соотечественникам. Искренне прошу извинить близких и родственников, родителей. Даже словами не могу передать, как это назвать, но я считаю, что законом будет наказан данный человек. И я хотел бы призвать всех людей, чтобы не было межнациональных конфликтов, как это обсуждается в соцсетях, да, нету плохих народов, есть плохие люди. Из-за этого мы вот авторитетные люди собрались здесь и хотели бы призвать только к дружбе и процветанию Якутии. Сайтам санала, сахам гено, уйдё худын надо диханыгын, ведиктаны балтани басыгынуа токты худях, сахаки уйгар санатгар батан кибет, улахан бухлан булла, улабетер киризиетен түрктях, казах ула, Беги, саха, керен, укутун, кюхюлен, курбан, тухту, идеологам, бригините, батца, полун, интернет, сетимигар, полун, айдан, бол, бол, турар, он, блин, беги, идеоктун надо, толку идеоктун надо, кайда, бол, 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 бол,
куган ки бар ол нур танту тулуга хуах яхны бун онам бихе дүн яктын нада болаттарга тиемете бегит арыйданы токту түһүн кевсе тиякпит үлеги тиякпытын нада күйүскө бари би санадан боллак бутна мисна бар бу маннык жайылар инди көтөр тасыктара хуа яхны бун сахам сирене дерече тигар тоайна тиемете мин бу бул бут шижин бхыланган тон барда билинне буруйдак тутулунна омугунан казак абит бада киргизиеттен хаджар Киргизия олорор, оно бу бүрин киргизка диаспора тойнун буламы кепшеттебит. Ондон тон токпар следственное действие аны правоохранительный өттөттөн бартын оңолдо турар. Ондон тон ол эмшагалабит кыз жонун ийин бартын кытта билсе олоробут. Ондон тон кимникитин дагыны бартын якат ер дияк бит. Токпар провокацияга ийин кирен беримен бирген бу дойдурдунан ийин арасын жакай камсаганнар боло туралар олону Кирен бермектин ага улан кайса кала.